Телекүзөт программасынын чыгармачыл тобу Балыкчы шаарында. Бул чоң май ташуучу унаа Балыкчы шаарындагы Фрунзе көчөсү менен батыштан чыгышты карай багыт алып бара жатат жана чоң унаалар жүрүүгө болбойт деген жол белги илинип турган бул көчө менен кирип кетти. Окуянын өнүгүшүн алдыңкы мүнөттөрдөн көрүңүздөр. Унаа бир топ жерге чейин токтогон жок. Токтогон соң айдоочусу унаадан түшө калып эле, болушунча өктөм сүйлөшүүгө өттү. Жок, момундайынан келип, Фрунзенскийге түшкөндө постоянно эле эметип жүрбөйсүзбү? Постоянно. Сегиз. Бул беркиге Комсомольскийде турат. Бул көчөдө запрещено. Аке, мен биринчи жолу өтсөм, могу түзөт. Документтериңизди әкел. Биз турганда эч ким өтпөйт бул жерден. Туурабы? Биз жокто эле өтүп атасыз. Өзүңүз көрүп. Алчы, алды. Преступникти кармаган алып. Кирип атасыз. Ал эмне, учуп кирдиби ошого? Круговой. Учуп кирдиби? Каяка учуп кирди? Күнөө турбайбы, знак запрещенный. Тине мөр жерде турат, тетиякта турат, буяктын баары эле грузовой турбайбы? Турбайт этине, көзү көрбөйт атат сары дегенде. Көрбөй атабы? Кана деп атсаң, анан айтам да. Могуну көрсөтүп атканда. Бул эмес, тине турат тетияк, мына бул деле турат, тетияктын баары эле грузовой турат. Муну сен өзүң көрсөтүп атасың, мен тетигин айтып атам, тетик сарыны айтып атам. Ээсин тааныйм, мунун дагы ээсин. Силердин коллегаңар көпчү. Веси жетпейт. Ой, мен муну айткан жокмун, мен тетигин айтып атам. Тетигин. Айтып атпайсыңбы коллегаңар? Сен өзүң көрсөттүң муну. Анан мен айттым коллегаңдыкы деп. Алчы, алчы. Байке, сөгүнбөй сүйлөңүз. Сөгүнбөй сүйлөсөңүз. Суранычы. Алдының алып кояң. Байке, мен жумуш кылып атам. Мен жумуш кылсаң, мени тартасың. Сөкпөй сүйлөңүз сиз. Атидак. Сиз сөгүнүп атасыз, ошон үчүн сиз тартып атам. Эмне? Сөгүнгөн жокмун. Сөгүнбөй сүйлөңүз. Тартчы, байке. Толчу. Алчы, алдыңы. Албайм, байке. Эмне кыласыз? Албайм. Көтөрбөчү болмосо лишний раз. Мына азырчы өзүм орозодомун, ушунун баарын ушунду могу, кетчи алды маңдайыман. Мен эчтеке деген жокмун, бул жерде жазып атат штраф. Байке, эмнеге, эмне себептен кетишим керекмин? Эмне себептен тартышың керек сен? Менин жумушум ушундай. Мына көрсөтчү. Мынакей. Эмне деп турат бул жерде? Жер шакыр, байке. Коомдук биринчи канал, Сейитбек уулу Темирлан. Телекүзөт программасынан. Ошол. Анан мен көзүңө эмне, преступник көрүнүп атам? Байке, мен преступник деген жокмун мен сизди. Мен мага колуңа алып. Мен инспектордун жүргүзүп аткан ишин тартып атам, байке. Жок, бир жолу Жок, канча жолу тартам, өзүм билем, байке, мен жумушума. Тура түшүңүз, кечирип коюңуз. Тура түшүңүз. Алчы, алды камераңды. Байке, мен инспекторду тарттым, анда сиз бияка туруңуз. Бияка турсам, кошо Анда бияка атпайсың туруңуз. камераңды. Анда сиз сөгүнбөңүз. Телефон номеру канча, байке? Айдоочу бир жинденип, бир жай сүйлөп олтуруп, чоң унаалар жүрө турган жол такыр эле жараксыз экендигин, мунун айынан унаасы бузулуп жаткандыгын айтып чебелектейт. Ал эми жолду оңдойбуз деп шагыл төгүп, жаңы көпүрөлөрдү салып жаткан жол оңдоочулардын дарегине дагы байкебиз сөз таштаганга жетишти. Инспектор, сизге уруксатпы? Негизги бул жол чоң автоунааларчы, бул жол менен кайсы жол менен кириш керек эле негизинен? Ал жакты казып салган, момундай арык кылып салган. Мен могу ящигимди көргүлө. Могу ящигимди көрсөң, өткөндө талкаланган тетигин алдык. Азыр видео съемка менен Жакпы? кайра барып көрсөтөбүз. Аяка дейин жана дөңдөр го. Ал тиги сырткы жол жаманбы, байке? Аяк бүт аңкалып салган, монт болду. Жол асфальт сыйрылган да. Айбез. А негизи ошол жак менен кетиш керек болчу. Бул жол А эмне себептен анда айтып атпайбы, машинам талкаланды деп, байке? Шагыл жол да, шагыл. Шагыл жол. Мына канча болду уже? Аударып сурап же жазашпайт. Ушу милиция иштегенде, жол жасагычтар ошондой иштесе гана эч ак бүтөт беле жолдо. Арга жерин чукуп салган. Мунун машинанын ремонту кымбат. Мындай жол жаман жолго түшпөй, мына могу Комсомольскийге түшкөндө кармады деп атат ошо. Жол жамандыгынан Комсомольскийге кирдим. А сен Комсомольскийде знакты мен көргөн жокмун. Ана жакта турат знак, Фрунзенскийде. А мен Комсомольскийде турат. Абдрахмановадан келдиңиз деп жазып берем мен. Ал жапыс да мындай, бирок меники өтпөйт андан. Мындай чоңдор өтө албайт аябай. Бул деген муну өткөндөн эле көрүнүп атат, курсагы менен эле жер чийбейби. И мосттор салынып атат. Аларды же мынтип түздөп койсо го, өтөт элек да. Мен өкмөттөн жөн эле милициялар эле беттен алганды билет, а башка жолчу молчулар эч ким эчтеке жасабай эле жатпайбы. Өзүңөр деле мындай эки жакты карап, мындай адамгерчиликтүү болгула да. Болуптур, жол жүр анда, мен сени азыр отуруп. Пустой, бул опасный груз эмес. Пустой. Бизде допускада жазып атат, опасный груз жүктөгөн күнү мындай жүргөн болбойт деп, мына өзүнүн маршруттары бар. Ошондо именно белгиленүү опасный груз жүктөлүү кезде деп. Каяка коеюн? Сен экөөбүз дагы жолугуп сүйлөшөлү, Эрлан. 15 күнүн ичинде төлөсөңүз, жарым төлөйсүз. Канчалык жаздың сен ошондо? Канчалык штраф болду бул жерде? Знакка жаздым. Канча знак? 3000, жарымы 1,5 болот. Аман эле болгулачы, аман эле. Биз атайын жанатан айдоочу күйүп пышып жаткан жолго барып көрүүнү туура көрдүк. Бул жакка келгенибизде чындап эле көпүрөлөр чукул жана бийик болгондуктан мына мындай алды жапыз чоң май ташуучу унаалар илинип калчудай экен. Бирок бул жол жаңы салынып жатат. Балким, толук салынып бүткөндө бул кемчиликтер бардыгы калыбына келет деген ишеничибиз чоң. Балыкчы шаарынын так ортосу, тактап айтканда, Фрунзе көчөсү менен батыштан чыгышты карай бара жаткан багытта шаардык автобекеттин алды. Шерик Адисович, сиз Кыргыз Республикасынын административдик кодексинин 4 час биринде башында жатасыз, сиз түзөтүш айтасыз. Сизге ошон үчүн административдик протокол түзүп берет. Сиз ошону 15 күндө туруп, ошо 1 айдын ичинде. Бул жердеги эки жол чырактан көпчүлүк айдоочулар кызыл түскө өтүп кете беришет экен. Мисалы, жол чырактын биринен сары түскө өткөн автоунаалардын айрымдары ортолуктагы токтоо линиясына токтобостон экинчи жол чырактын кызыл түсүнө өтүп кетет. Бул деген жол эрежесин одоно бузуу дегендик. Биз ушул жол чырактардан эреже бузгандарды топтоп, баардыгын катар-катары менен берүүнү туура көрдүк. Төрөн байке, мен заказ болбогон. Бир светофордон кечтиңиз, экинчи светофорго келгенде сиз токтогондо светофордон кечпексиз. Сиз светофорго баш сөзүн келбей, сиз өттүңүз, байке. Кыргыз Республикасынын кодексинин 26-биринчисинин башында сизге мыйзам чегинде протокол түзүп берет. Азыркы мыйзам боюнча права алынбайт. Постановление түзүп беребиз. Постановлениенин негизинде барып айыбыңыз төлөп коесуз. Айыбыңыз сизге экинчи категориядан 3000 сом калып. 15 күн ичинде төлөп койсоңуз. Эмне неметсиз? Бизби? Биз телевидениядан келдик, байке. Средства массовой информации, булар менен совместно. Мына кетти могулар красный. Тиле тетин эмне токтоп койгон? Давай токтотобуз. Ток иштебейсиң, эмне мени токтотуп кетип токтоп койдуң? Спринтерге, спринтердин артынан барып келчи. Түшүнүп атам, мына түшүндүрүп берейин, келиңиз. Жүрү, жолго чыгалы бияка. Вокзалдын ичинен биякта оң тараптан чыгасызбы? Оң тараптан кирдим, ичинен чыктым. Хорошо, чыктыңыз. Чыгып туруп, сиз могу бери жакта стоп линияны көрүп атасызбы? Ошко келип токтошуңуз керек болчу. Сиз келип токтогондо 0910, Lexus четке токтоңуз. Кызыл жандырышан өтүп кеттиңиз. Кайсы? Токту өттүм го. Артынан кайра өтүп, бери жактан кызылдан кайра өтүп кетесиз экен. Чолпон Ата жагы барго, ошол жеринен. Хорошо. Айдоочу колуңузду. Алтынбек байке, сизди тосгон себеп байкадыңызбы? Одностороннее движение, тиягда стоп знак турат, байке. Одностороннее движение, тиякта стоп. Сиз, Алтынбек Бекбекович, сиз артка кайрылып, ушул жол менен ичине киришиңиз керек болчу. Ал эми бул Honda Odyssey үлгүсүндөгү автоунаа Балыкчы шаарынын Фрунзе көчөсүндөгү аялдаманы авто бекетке алмаштырып алгандай. Негизи аялдамага токтоп, киши салып же түшүрүп эле кеткенге мыйзам жол берет. Ал эми бул байкебиз болсо унаанын артын ачып алып, бара турчу багыты жазылган тактаны колуна кармап алып, киши күтүп олтурат. Атайын бу жерден бияка жылтып туруп. Жактан машина келип, көрсөттү касаттан токтоп, мынтип вокзалга кетип. Эмне деген статья болчу сонда? Запрещен. Ушунун баары кирет ушунун ичине. Азыр мурун деген ар бирөө өзүнчө статья менен кетчү, азыркы жаңы мыйзам боюнча. Бул остановканы буягы эсептелбейби? Бул 15 метрге сиз остановкадан А, светофордо да турасыз, көрдүңүзбү, светофордун жанында. Жетпей турат. 15 метр. Ошондо мен артка жылдым азыр. 15 метр, андан дагы бул аялдамалардан алыс турса, перекрестканын жанынан дагы. Буяк токтогон болуп бу жерге, Болбойт, таптакыр, э? ичине киресиң. Түшүнүктүү болдубу, байке? Машинаны кийирип коюңуз. Эмне күнү кетип? Эмне болот? Бул токтоо болбойбу? Киши түшүрөт, кайра. Ошо жарайбы? Сиз токтоп турасыз. Жок, тиги токтоп түшүрүп атат да кишини. Кишини токтоп ары түшүргөнгө болбойт да. Болбойт да. Остановка запрещенго болбойт. Кандай? Остановка турабы, токтогонго болбойт да. Ушундай да. Шаршенбек аба, киши түшүрүп, кайра салып кеткен. Мен ошондо да штраф төлөгөм, мен түшүрүп кеткенде. Токтодуң, бүттү уже. Знак турат, токтодуң, бүттү уже. Ал высадка деген жок. Түшүрүп кеткенде. Ташта окуңуз, экзаменге жазып берем сизге. Жаза бер мага. Башканы кетиресиң, сайрасың. Баарын бирдей карасаң, а мен унчук коймун, сөзсүз. Туруп турчу, 5 минут канча киши көрсөтөсүң, токтоп кет. Жарайт, бүт баарына жазып беребиз. Баарын Мыйзам бирдей баарыбызда бирдей. Бирдей кылам да. Макулбу? Бирдей. Высадка деген жок. Остановка запрещен. Высадка, посадка деген бар. Жок. Машина окуңуз. Остановка запрещен, раз запрещен, болуп токтош керек. Сиз эмне токтоп турасыз? Мен ошо атайын иштеп турам, өзүм жооп берет атам. Мына жазып атам, унчуккан жок. А сен элге да бирдей кылдың. Мага алган нерсени элге да кыл. Унчук коймосоң. Өйдө төмөн иш кылба. Эч ким өйдө төмөн иш Иш кылып атасың, көрүп турат эми. Жок. Баары карап турат, үйгө карап турат. Туурабы, жеке? Буяка токтоп, жүрөт, кетет. Ошол боюнча сиз экөөнүн айырмасын алмаштырып атасыз. Ошентип алып атам мен. Токтой калып, киши түшүрүп алып атам. Айырмасын ошондон билбей атпайсызбы? Инспектор айдоочуга баардык жагдайды түшүндүрүп, тийиштүү протоколду жазууга өттү. 127 знак алмаштырып атасыз.